Ассалому алейкум. Мына алдымда кетип аткан Матиз автошколдун машинасы экен. Арткы столунун бир эле жагы жанып атат да, а ичинде болсо ошол автошколго үйрөтүп аткан окуучу болушу мүмкүн. Кандай кетип атат, билбейм, бирок же, может, мамлекеттин автошколубу же частный автошколубу, билбейм. Арткы жарыгынын бирөөсү тормозду тепкенде жанбай атат. Бул эми жөнөкөй адамдын же жөнөкөй адам болгондо дагы мейли эле, бул азыр автошколдуку болуп атат да. Ушуну мындай карап, көзөмөлдөп койсо болбойбу дейм да. Мынакей. Что скажешь ты сейчас? Этот наш.